амансыздар урматтуу гүл сүйүүчү гүлүш коздору, баарыңыздагы кутман күн. Бүгүн 17 октябрь 2023 жылга кезектеги видеобуз көпчүлүктүн суроолору бегония гүлдөрү боюнча болуп аткандыктан, азыр айрыкча күз мезгилинен кышка карай бараткан кезде назик гүлдөрүбүз кандай кам көрүү керек, кандай оорулары, кандай сырттан киргизип аткан гүлдөргө кандай дарыларды берсек болот деп суроолор түшүп атышат. Кыздар суроолорду көбүнчө YouTube каналга жазыңыздар, убактым болгон кезде ошого карап жооп бергенге аракет кылам. Личкадан кайрылбаңыздар, жумуш көп, смс жазган киши көп. Жооп бербей калсам туура эмес кабыл алышыңыздар мүмкүн. Ошондуктан YouTube каналга жазсаңыздар, мен ошол жактан убактыма карап жооп бергенге, арасында видео аркылуу жооп бергенге аракет кылайын. Сиздер көпчүлүк, мен жалгыз дегендей, баарыңыздар мени туура кабыл алып, туура түшүнүңүздөр. Дайыма мен сиздердин гүлөстүрүүгө болгон ышкыңыздар үчүн дайыма колумдан келген жардамды көргөзүп жүрөм. Өз тажрыйбаларым менен бөлүшүп, канча жылдаган. Ошондуктан дайыма сиздердин суроолоруңуздарга видео аркылуу жооп бергенге аракет кылуудамын. Бүгүнкү видеобузда бегония гүлдөрү, азыр түнкү температура, мына 2-3 күндөн бери бизде Бишкекте -2 градуска чейин төмөндөдү. Ошондуктан биз кечкисин бир аз от жагуудабыз. Гүл өстүргөн адам дайыма термометри болуш керек, температураны карап, дайыма ошол температурага көзөмөл салып, айрыкча түнкү таңкы температура бизге чоң роль ойноп коет. Ошондуктан эчтеке болбойт, бир эки күндө эчтеке болбойт деген менен гүлдөрүбүз акырындан стресс болуп барып, анан ооруга чалдыгат. Ооруган гүлдөр кандай гүлдөр болот? Алар ошол иммунитети слабый болуп, барган сайын стресске чалдыккан гүл иммунитети түшөт дагы, анан акырын акырын ооруп башташат. Ошондуктан гүлдөргө туура кам көрүү эң негизги ролду ойногон ботулин. Факторлордун бири да температура. Бегония үчүн түнкү температура, азыр кыштын күндөрү, эмнан бул жака кышка карай түнкү температура 16 градустан түшүрбөгөнгө аракет кылабыз. Эгер бегонияны сүйүп, бегония өстүрөм дегендер болсо, сөзсүз шартыңыздарды туура кармаңыздар. Бегония гүлдөрү эң негизгиси өзүктөрү суудан тургандыктан бат ар кандай ооруларга чалдыгат. Аны жакшы билебиз, бегония өстүргөндөр өтө назик келет бул. Биз мүмкүн болушунча гүлдөрүбүзгө температураны, анан сууну өз өлчөмү менен куюп бергенге аракет кылышыбыз керек. Сууну сразу крандан куйбайсыздар. Мына бул жака алып коюп, сууну хлор туз тунган отстойный деп коет. Туз баягындай сууларыбызда шелочной болот, хлор болот. Ошол хлорлор тунгандан кийин бир күн, эки күн болгон комнатный температурада бир аз жылып калган суулар менен суугарабыз. Азыр эми биз бул бегонияларыбызды кышка карай кыркып, обрезка кылып, буларды черенковать этип эс алдырууга жиберебиз. Бирок арасында ушул анча мынчасын бүгүнкү видеого тартып коеюн. Бегония гүлү бизде 200-ден ашуун сорт бар. Декоративный бегониялар бар, ампельный сорттор, иллюминейшн, мындай болгон мисс Малибу деген сорттору, булар болсо икония деген сорттор. Бул дагы белакония деген сорттору, бул
Стеген сорттор, бұлардын сұтқары, бізде клубневый бегониялар бар, аннан сұтқары, элатерлор өз бар, элатер гүлдір. Андай клубневый болған бегониялар өз гүлді алдында. Бегонияларға ең негізге қам көрі, азыр температура түнкісін 16 градустан төмендетпейбіз, мүмкін болушынша. Анан күндізгі температура болса, күндізгі температурабыз күн шыққан күндері 24-28 градусқа чейін болуш керек. Егер жай қысым болса, біраз күнді терезелерімізді күндөн жабуулап ачуу күндөн эч аттайбыз да. Анан бегонияларга көпчүлүгү суроолордо келиптир. Менин бегонияларым эмнегедир бетине ун сээп койгондой болууда бегонияларыма. Анан галезия. Бұл дарылардың бардығын азыр сіздерге айтып өтем. Біз қолданушы дарылар қайсы дары қайсыға кетеді. Егер бегония баған дегендер болса, басқа гүлдерге деле, мысалы үшін азыр ем күзгі мезгіл, гүлдер өзді сырттан кіргізгенде қайсы дарыларды қолданамыз деп жазыштыр. Азыр біз сырттан кіргізгенде гүлдерді уже кеч қалдыңыздар. Мысалы үшін бізде уже бір жұма башта ақырқа 40 гүлдерді кіргізіп біткенбіз. Егер азыр ем кіргізем дегендер болса, анда түштік регионда олар болушы мүмкін. Күн азырынша суы электр. Түнкі температураны қараңыздар, егер 8 градустан төмендеп жаткан болса, эртемен қарасаңыздар жалбырақтар суулгансып калат, ал үшүктүн белгиси. Күн чыкканда кайра өзүнө келип калат. Анан ошентип алданып сиздер гүлдү стресске чалдыгасыздар да, анан үйгө киргенде гүлүңүздөр ооруйт. Гүлдү качан киргизип алышыбыз керек? Үйгө от жагыла элек кезде үй менен сырттагы температура бирдей кезде киргизсеңиздер гүлдөр анча стресс болбойт орун алмаштыруудан. Анан сыртта бак дарактардан ар кандай зыянкечтерден жазы менен гүлдөрүбүз ар кандай зыянкечтер түшүшү мүмкүн. Ошон үчүн гүлдөргө даже үйдөгү эле гүлдөргө мен дайым профилактика деп айтып жүрөм. Бул мастилан болсо актара сингента деп турат, бул оригинал болсо мындай пачкада болот. Оригиналын аласыздар, ушул пачканы деле азыр подделкасы чыгып атат. Теппеки биз ушулардан колдонобуз, себеби бир булар профессиональный дарылар болуп эсептелет, баалары өтө кымбат, сиздер көтөрө алышыңыздар мүмкүн эмес, мүмкүн болушу мүмкүн, ал кымбат дарыларды таппашыңыздар да мүмкүн. Биз заказдар менен алдырабыз. Анан сиздер мына маспиланы алып туруп, маспилан чачсаңыздар болот. Мунун баарын бир аралаштырып чачпайсыздар, артында инструкциясы бар, баарында инструкциясын окуп, фитоверм деген бар, мына алда жакшы дары, фитовермдин ар кандай грамм бар. Арттарында инструкциясын окуп, бул инструкция боюнча даярдайсыздар. 1 литрге даярдайсыздарбы гүлдүн өлчөмүнө карап. Анан тайфун, искра дегендер бар. Бир болбосо бирин аласыздар. Бир жума искран чачсаңыздар, кийинки жума тайфунду. Анан бир жума фитоверимди чачасыздар. Анда дагы болбосо эгер гүлдөрүңүздөр көп болсо, алатар деген дары бар. Ушулардан чачасыздар. Булар деген гүлдүн ар кандай моль деп коет, жана күйө түшөт гүлдөргө деле. Ар кандай жашыл курттар түшөт жалбырагын жеген. Андан сырткары клеш түшөт. Клештерге атайын мындай амайт деген дарыларды колдонобуз. Сиздерде дагы эгер гүлдөрүңүздөр жанагы липкий болуп жабышып жана андай клеш түшүп гүлдөрүңүздөр аябай чыбыралуу болуп атса, анда клеш болгон болот. Амайт же болбосо балапандар да кирип алыптыр жем жеген. Нурелди деген бар, бул дагы жакшы дары.
қаласаңыздар, ұшыларды тапсаңыздар болот. Агра магазиндерден қарасаңыздар, табасыздар. Ұшыларды инструкциясы бойынша бір жұма нұрелді чассаңыздар, кейінгі жұма фетоверім чашыңыздар мүмкін 5-6 күн өткөрүп. Анан эшиктен сырттан киргизүүдө ушул дарылардын бирөөсүн чачып, бирок күндүзү күн бар кезде чачасыздар, кечки суукка калтырбайсыздар, андан сайын үшүк алып кетет. Гүлдөрдү киргизерде кайсы дарыларды чачып колдонсок болот деп кече жазыптыр. Бул деген азыр деген кеч болуп калды да, сыртта гүлдөрдү киргизүүчү. Уже түнкү сууктарда калды, гүлгө убал да, мындай айтканда. Ой, жүрөгүм ооруп кетет ушул гүлдөрдү убагында киргизбей. Андан сырткары бегонияларым ун сепкендей болуп атат, бегонияларым чапташып атат дегендер, анын себептери да көп. Себеби бегонияларды клеш түшкөндө дагы ошентип чапташкансып, бегониянын эмелери соктору чыйып калат да. Ун сепкендей болгону ал деген түнкү температура үйдө бир калыпта болбой, түнкү температура муздап кетип, анан сууну көп суугарып койгондо влажность болот дагы. Анан астынагы жалбырактары карарып билинбей баягы нан көгөрүп кеткендей болуп көк басып баштайт да, жалбырак чириген жалбырактары болсо же болбосо өзөктөрү. Анан ал деген серый гниль деп коет да, серый гниль аларга деген сиздер мондай привикур деген дары бар, ушулардан тагап алсаңыздар дагы жакшы. Биз ушулардан бир 10 күндө бир чачып коебуз жалбырактарын. Андан сырткары топаз деген ар кандай оорулардын алдын алат, фитофтороз, ар кандай гриппой оорулардын баарына жардам берет. Бул деген көптөгөн бегония баардык гүлдөрдүн баарына кетет. Жанагындай плесень басса, кара черная ножка болуп тамырлары чирий баштаса, ошондо привикурдан топурагына да суугарып, жалбырактарына да чачып койсоңуздар эң пайдасы жакшы привикур. Агрессив дегени да бар. Андан сырткары мондай фитоспорин дегендин түрү бар. Кааласаңыздар буларды да сууга аралаштырып, мунусун таппасаңыздар муну. Мен азыр колумда барларын көргөзүп атам. Анан топаздын мындай кичине граммдагылары бар. Мен азыр чоң флакондогусун көрсөтпөдүм топаз деп. Бул литровый. Сиздер гүлүңүздөр аз болсо мондай кичинекей граммдарын алсаңыздар болот пакеттегилерден. Оксихон деген бар. Бул ар түрдүү оорулардын баарына кетет да бул. Гүлдөрдүн, мөмө жемиштердин ржавчина болуп калат жалбырактары, кээде баягы кара так баскансып ржавчина болот. Ал деген топурагы катуу болуп, же болбосо топурагында чирибеген кыкты кошуп салсаңыздар, кыктын составында ар кандай мал деген ар кандай чөптөр жейт да, оорулуу чөптөр да жейт, ошол баары иштелип ашказанда иштелип чыкпайт. Ошол чиринди кыкты составында болуп калса оору гүлдөрүбүзгө ошол топурак аркылуу келет. Андан сырткары гүлдөрүбүздүн ооруларына ушул дарылардын бирөөсүнү сөзсүз бир айда бир жолу болсо да чачып жүрөбүз. Анан эң негизгиси гүлдөрүбүздү оорутпаш үчүн биз деген дени сак гүл өстүрүш үчүн эң негизгиси температураны туура кармашыбыз керек. Түнкү температура 16 градус, күндүзгү температура ошол 24-25-28 градуска чейин. Ысыкта ысыктан сактайбыз, көлөкө жерлерге коюп, анан мүмкүн болушунча канчалык суук болбосун, бир аз болсо да мындай форточкаларды ачып желдетип туруш керек. Үйдөгү терезелериңиздерди дагы бир аз күндүзү күн чыкканда азыраак болсо да ачып, эгер дайым гүлгө таза аба керек, циркуляция болуп туруш керек таза аба. Анан гүлдөрүбүздүн жанагындай эскирген чоң картайган жалбырактары чирий баштайт, ошолорду үзүп тазалап жүрөсүздөр. Ошол турат дагы, анан билинбей чирип чирип, анан нымдуулук болгондо ошол жерде ар кандай оорулар пайда болуп, жанагындай оорулардын баардыгы аба менен таркап кетет. Билинбей эле гүл деле ушул эле гүл дегениңиздер менен ал абага мындай ошол плесень сыяктуу болгондо акырын үзүп карасаңыздар учат.
учканда ушул лава менен таркап келет. Ар кандай гриппой оорулар таркатат. Ошондуктан мүмкүн болушунча астындагы чириген жалбырактарды тазартып, анан гүлдү көп суугарбайсыздар, мына бул жакка топурак бети кургап баратканда гана суугарасыздар. Мүмкүн болушунча топурагы рыхлый болуш керек. Верховой торф, агробалт, перлит. Андан сыркары бир аз тоонун кара топурагынан азыраак кошуп коебуз биз. Эгер болсо сиздер атайын бегония үчүн деген топурактар бар, ошолордон алып колдонсоңуздар болот. Бегонияны сүйүүчүлөр болсо. Анан убагында обрезка жасап, убагында ар кандай гүлдүн дагы иммунитетин түшүп кетиши, фосфор, калий жетишпегендигинен топурагы эгер катуу болсо, топурагы жанагындай катуу топурак болсо, анын составында фосфор, калий жетишсиз болсо, анда гүлдөрүңүздөр иммунитети түшөт дагы ар кандай ооруларга туруштук бере албай, гүлдөрүңүздөр ооруйт. Анан гүлдөрүбүздүн ошол дени сак өсүшү үчүн мына бул жакка отопление жагып баштайбыз. Отопление, паровой отоплениени тушунда болсо терезелерди андан алысыраак коесуздар. Же болбосо паровой отоплениянын үстүнө ар кандай кебездерден же болбосо полотенце чоңураак нымдап жаап жүрөсүздөр. Себеби жанагы отоплениядагы ысык абаны кургатып гүлдөрүбүз да кургатып коюшу мүмкүн. Гүлдөргө назик болгондуктан влажность керек, бирок өтө ашыкча нымдуулук эмес. Буларга деген 60 градустан жогору влажность, нымдуулук болгондо дагы ар кандай ооруларды чакырат да. Андан сыркары гүлдөрүбүз оорубай жакшы өсүш үчүн азот, фосфор, калий составында фосфор менен калий көбүрөөк болгон удобрениялардан берип жүрүшүңүздөр керек. Жанагындай ашыкча кургаган жалбырактарыны, астына түшкөн жалбырактарын тазартып гүлдөрүбүздү. Баардык эле гүлдөрүңүздөргө жана мен көргөзгөн дарылардан чачып жүрөсүздөр. Мисалы үчүн мен кечинде могул гүлдөрүм жалбырактары сууланып турат, себеби кечинде мен буларга привикур чачтыргам. Кечинде чачып привикур анан жатканбыз. Себеби күн привикур эле эмес, привикурга биз кошуп дагы эмне чачтык. Антистрессовый сөзсүз азыр себеби түнкү температура бир түшүп, күндүзгү температура ысык болуп атат, ошол кезде биз гүлдөрүбүз стресс болот. Бир ысып кетет, бир сууп кетет гүлдөр. Ошол кезде гүлдөрүбүзгө антистрессовый кошуп чачышыбыз керек. Биз деген сиздер эгер кичине дозада дарылар керек десеңиздер, HB101 деген бар. HB101 101 деген. Ошонун 1 литрге 3-4 капля кошуп, ошол дарылардан кошуп чачсаңыздар гүлдөрүңүздөр анчалык көп стресс болбой, ооруларга туруштук берет. Андан сыркары топурагы кургап баратканда суугарасыздар гүлдөрүңүздөрдү. Мынакей бегониянын сатууга деген көчөттөрү. Булар набордо 10 штук 2000 сом болот. Ар кандай ампельный, клубневый, элатер баары аралашып кетет. Прайс жазып дайындап койгонбуз калоочулар. Мына видеодон кийин дагы сурашат, эже сатууга барбы деп. Видеодо айта кетейин. Суроолордун баарына жооп берип отурганга кээде менде жумуш көп, өзүңүздөр билесиздер. Анан менин дагы шартымды туура түшүнүңүздөр. Абатылондор болсо 8 штугу 2000 болот.
набор менен кетет, сорттан да алып сатылбайт. Ичинде мындай аш адам деген сорттору кошо кетет. Мындай сорттору бар, гигант сорттору. Карлик сорттору бар. Ушундай 8 түрдүү сорт 2000 болот. Мынакей дагы апелляция этип урук кармоодо. Мисалы үчүн биз кечинде могу привикурду чачтык. Привикурга биз деген бул ооруларына, ар кандай зыянкечтерине каршы дары болгондуктан биз буга мегафол деген дарыны кошуп чачтык. А сиздер болсо мынандай H2O1 деген бар. Ушунан 1 литрге 4 капля кошуп чачсаңыздар болот. Бул болсо мындай Рибав экстра деген бар. Бул дагы ошол жаңы көчөттөрүнө идиштен идишке которгон кезде жардамы жакшы, антистрессовый. Анан биз мондай витаминдерди кошуп привикурга мегафол кошуп чачтык. Сиздер деле могул ооруларына же болбосо мондай зыянкечтерине кошуп чачканда ушундай дарылардан сөзсүз мына антистрессовый дарыдан циркон же эпин же болсо H2O1 кошуп туруп чачсаңыздар, актара чачсаңыздар деле, тайфун чачсаңыздар деле, же болбосо мондай тапаз чачсаңыздар, сөзсүз ошол антистрессовыйдан кошуңуздар H2O1 болбосо циркон же эпин. А биз болсо мегафол же болбосо алькроп деген мондай антистрессовый витаминдерден кошуп чачабыз. Булар гүлдү көп стресс кылбайт, себеби чачкан дарыларыбыздын баардыгы химикат болгондон кийин гүлдөрүбүз дары чачкандан кийин дагы кыйналып калышы мүмкүн да. Биз зыянкечтерин өлтүрөбүз деп гүлдүн дагы кыйнап коюшубуз мүмкүн стресске чалдыгып. Ошондуктан гүлдөрүбүзгө сөзсүз антистрессовый жанагы мен айткан дарылардан кошуп чачып жүрүңүздөр. Анын баарын ошол идишке мисалы үчүн даярдаарда могул идишке мисалы үчүн буга привикурду аралашып даярдап алсам фалькропту өзүнчө бир идишке даярдап алам. Анан ага кошумча мен плантафол листовой подкормка плантафол да кошом, аны өзүнчө бир идишке даярдап алам. Анан ошонун баардыгын кошуп 200 литрлик сууга муну биринчи кошсом привикурду, анан кийин фалькропту коем, андан кийин плантафолду кошуп аралаштырып алабыз. Муну бир эле идишке 3 дарыны бир коюп туруп аралаштырып алсаңыз суу составы аз болот дагы кыйналып калат. Ошон үчүн ар бир дарыны өзүнчө бир азыраак идишке суу куюп даярдап алып туруп, анан общий объем сиздер 5 литрге даярдасаңыздар ошо 5 литрлик идишке биринчи привикурду куясыздар, экинчи анан кийин жанагы H2O1-ди өзүнчө идишке аралаштырып алып аны куясыздар. Андан кийин удобрение болсо удобрениядан кошуп бир идишке даярдап алып туруп аны куясыздар. Общий анан кийин жакшы аралаштырып алып туруп чачып чыгасыздар. Буга чейин да тартылган видеолорду көрсөңүздөр бүгүн айтылбаган сөздөр ошондо айтылышы мүмкүн. Анан көпчүлүгү эгер айыл жеринде бул азыктар жок болсо эмне кылабыз дешет. Мынакей күл, кадимкидей эле отундун гүлү мондай идишке салып атайын, сиздерге көргөзөйүн деп алып келип койдум. Мондай бир литрлик идишке бир чоң столовый кашык алып салып туруп буга жылуу комнатный условиядагы сууда куясыздар дагы аябай аралаштырып туруп мунун оозун жаап коесуздар. Анан бир 3-4 сааттан кийин ошол сууну сүзүп алып туруп анан 5 литрлик сууга кошуп туруп гүлдөрүңүздөрдү суугарсаңыздар, жалбырактарына чачсаңыздар ушунун составында дагы могул мен айтып аткан дарылардын составындагы нерселер бар да. Гүлгө керектүү иммунитетин көтөрө турган фосфор, калий, марганец, темир, бор баардык ушул күлдүн составында. Күл дегенде тезектин гүлү же болбосо көмүрдүн гүлү болбойт, катуу отундун гүлү. Күлүн алып коюп иштетип ушинтип суугарып бир айда 2 жолу суугарып жалбырактарына чачып жүрсөңүздөр ар кандай ширелерден, ар кандай
борулардан ушул гүлдү сактайт да. Андан сыркары мына древесный уголь дейбиз. Древесный уголь деп эртеден бери мен сиздерге видео тартайын деп даярдан ушулардын баарын даярдан. Мынакей отунун күйбөй калган калдыгы. Ошол эле очоктогу отуз, отун чоң отундардын тамак пышкандан кийин сыртка чыгарып коебуз да, анан суу куюп коебуз го, ошондо анан мындай күйбөй калат. Буларды ошол талкалап туруп жанагындай гүлдү кырккан герандарды, башка гүлдөрдү кырксак ошол жерлерге талкалап койсоңуздар, же болбосо корневинге аралаштырып койсоңуздар дагы ушулар сонун антисептик болот да. Оорулардын жанагындай оорутпайт гүлдөрдүн баягы кырккан жерлерин раналарын, жараларын тез бүтүрөт. Черный ножка кылбай муну мындай кылып талкалап койсо болот да. Мен азыр кечинде теплицага от жаккабыз, ошонун күйбөй калгандарын даярдалып чыктым эле. Буларды моундай укаласаңыз оңой укалана тургандар бар. Мына чоң чоң отундар болгон үчүн суу куюп өчүргөн үчүн булар укаланыш кыйын болуп атат. Өзү өчкөндөр мындай кылып укалап талкаласаңыздар сонун өчөт, талкаланат. Ошону корневинге деле кошуп койсоңуздар болот, тамыр алганда жакшы тамыр алдыртат гүлдөрдү. Мынакей бегонияларыбыздын стакандагылары мондай болуп тамыр алып калган. Булардын баарын бүгүн идишке которобуз. Мынакей ушуларды тамыр алдырыш үчүн дагы эгер кааласаңыздар ошондой древесный уголь корневинге аралаштырып мен идишке даярдап алам, дайым ошолордон колдоном. Сиздер дагы ошол мен өзүм колдонгон, өзүм практика менен өткөрүп аткан жумуштарды сиздерге дагы маалымат берип, сиздер менен дагы ушул бүгүнкү видеобуз жакшы бир кереңиздерге, пайдаңыздарга жараган болсок биз кубанычтабыз. Дайыма гүлдөрүңүздөр гүлдөп сиздерди да кубандырсын. Баарыңыздарга гүл өстүрүүдө ийгиликтерди каалайбыз.